Достор, ассалам алейкум! Урматтуу YouTube көрүүчүлөр, урматтуу мекендештер, мына мындай болгон музоолуу саан катар могу үйлөр сатылат, достор. Бүгүн 15 сентябрь 2025 жыл, Чүй облусу, Москва району, Беловодскийдебиз, достор. Мына биз азыр бир четтен бул музоолуу уйлардын маалымат алып өтөбүз сиздерге. Сиздер лайкты басып, колдоп туруңуздар, каналга катталганды унутпаңыздар. Ассалам алейкум! Алейкум. Кандайсыз? Жакшы. Жакшысызбы? Так, могу ала кара уйдан баштайынчы. Музоолуу экен, а, бул да, э? Ооба, музоолу. Жакшы, бул канчанчы торпогу ошондо? Бул экинчиси. Экинчиси, э? Ооба. Бунун породасы кандай болуп калат? Өзүбүздүн ала тоо. Өзүбүздүн эле ала тоо уй. Мына музоосу канча айлык бул? 5 айлык бар го дейм. 5, 4-5 айлык, а? Мынакей, достор, оңдо болуп мүйүз баш багып калыптыр, ургачы экен музоосу. Так, мунун канча сүтү бар эми? Бар, 6, 7, 8ге чейин. 6, 7, 8 литр сүтү бар. Тегерегинде. Тоодон Ондогон- түштү булар. Тоодон түштү дейт, жайлоодон. Желиндери таза, а? Желиндери рабочий бардыгы. Мына. Иштейт. Рабочий, достор. Иштейт бардыгы. Оңдолгон уй, достор. Жакшы, өзүнүн ала тоо, капкара уй экен, музоолуу. Так, мунун баасын канча коесуз? 150 000 деп коебуз. 150 000 сом. Кеми бар, а? Эми бар, а? Доставкасын уюштурасыз? Ооба, уюштурабыз. Сүйлөшүү жолдору менен. Сүйлөшүү жолдору болот дейт. Мына, доставкасын уюштурабыз. Оңдолгон уй, музоолуу уй, 150 000 сом дейт. Мына. Так, бул экинчиси, достор. Мына, оңдолгон күрөң уй экен. Так, бул да музоосу менен, а? Музоосу менен, ооба. Жакшы, мына музоосу ургач экен. Бул канча айлык экен эми? Бул деле ошондой. 4-5 айлык, э? 4-5 айлык, ошонун тегерегинде. Бул дагы ала тоо өзүнүн, э? Ооба, өзүбүздүн ала тоо. Бул канчанчы торпогу дедиңиз? Бул деле экинчи. Бул дагы экинчиси. Жакшы, бул да сүт саан. Саан ошо 7-8, көп эмес, ошонун тегерегинде. 7-8. Онунчусу бул деле, бардыгы бир партия. Мына, достор. Жакшы. Так, булар кача электеш, а? Жок, куйдуртуп койгонбуз. 2 айдан тегиз бардыгына. 2 айдан, а? Ооба. Бүт баары бооз экен ошо. Музоосу менен. Музоосу менен. 2 ай, 2,5 ай болуп калды. Жакшы, бунун баасына канча коесуз эми? Бунун баасы эле ошондой, 150 000. 150 000 сом. Сүйлөшүү жолдору бар. Сүйлөшүү жолдору болот экен, достор, мына. Так, бул биринчиси кара, бул экинчиси, достор. Оңдолгон уй. Жакшы. А могу үчүнчүсү. Бул да музоосу, э? Музоосу менен. Могу ала уйдун. Ала таргыл уй экен, оңдолгон. Так, бул бунда биринчиси, экинчиси Бул торпогу? биринчиси, жаңы ачмай. Жаңы ачмай дейт, достор, мына. Эркек алып. О, музоосу эркек экен, бул кунажын. Мына, көрдүңүздөрбү? Оңдолгон ала торпок. Бул симментал окшойт торпогу. Симментал, достор, мына. Көрдүңүздөрбү? Мунусу эркек экен. Так, бул канча айлык болуп калды торпок? Бул бир айдан кийин бир аз өттү. Ошо бир ай тегереги. Бир айдан өтүп калыптыр. Тегереги ошо. О, ала үй өзүнүн эле ала тоо окшойт. Ооба, өзүбүздүн ала тоо. Оңдолгон уй, достор. Жакшы, бул сүтү канча? Бул деле 5-6 литр. Бул деле 5-6 Көп литр. эмес. Эми жеген ичкенине карайт булардын. Ооба, жеген Уйлардын. ичкенине. Жакшылап жемдеп, курсак тойгозуп турса, сүтү көбөйө берет. Негизи жакшы саап. Жакшы. Так, бунун баасы канча? Бунун баасы деле ошондой, 150 000. 150 000 сом. Кеми бар дейт, достор. Мына, музоосу менен булар да. Бунун баасын жакшы эле түшүп беребиз. Мунукуна жакшы эле түшөбүз дейт. Жакшы. Так, бул үчүнчүсү болуп, могу төртүнчүсү, достор, мына. Төртүнчүсү, ооба. Бул ала тообу, швейцпи, кандай эми бул? Аралаш экөө. Ала тоо, швейц аралаш дейт. Мунун желиндери чоң экен. Бул канчаны тууган уй эми? Бул 400 тууган. Төрттү тууган уй. Так, бул боозбу, кандай? Музоосу жок экен, а, мунун? Бооз. Бооз. Канча айлык бооз? Где-то 4 ай тегереги болуп калды. 3,5 ай, 4 ай тегереги. 3,5 ай, 4 айдын тегереги дейт, достор, мына. Төрттү тууган уй. Ала тоо, швейц. Азыр, так, мунун канча сүтү бар? 8 литр сүтү бар. 8 литр сүтү бар. Желиндери таза. Таза. Төртөө тең иштейт, а, могу өрүптөрү. Мынакей, достор, төртөө тең иштейт дейт. Оңдолгон уй. Тиги торпокту буу байлаган окшойсуңар, жөтөлүп атат. Байланган эмес бул торпок, а? Байланган эмес да, тоодон түшкөн булар. Оңдолгон уй. Так, мунун баасын канча коесуздар эми? Ала тоо, швейцтин. Жөн коюп беребиз. Мына. 120 000, чоң уй. 120 000 сом дейт. Мына, көрдүңүздөр, чоң экен бул, кеми бар еще. Кеми бар, сүйлөшүү жолдору. Дагы кеми бар, сүйлөшүү жолдору болот экен, достор. Мына, монусу төртүнчүсү болду, достор. Так, могу акыркы уй, могу ала уй, музоолуу. Могу канча айлык торпок эми? Бул деле ошо 4 ай, 5 ай тегереги. 4-5 айдын тегереги, ургач экен, а? Ургачы. Мына, ургачы торпок, 4-5 айдын тегереги. Бул канчанчысы болуп калат сонда? Биринчиси, экинчи баласы? Бул да болгон. биринчиси. Бул да биринчиси, э? Жаңы ачмай. Бул өзүнүн эле ала тоо окшойт. Ала тоо, таза. Мынакей, мындай болгон ала музоолуу экен. Так, мунун сүтү канча бар экен эми, мынакей, достор? 8 литр бар. Мына. Мынакей, достор, көрдүңүздөр. Баардыгы рабочий, иштейт. 8 литр. Негизи жоош экен. Жоош. Мынакей, мондай болгон кунажын, достор, музоосу менен мондай болгон ала тоо. Так, мунун баасы канча? 150 000. 150 000 сом, мынакей, достор. Жаңы ачмай. Жаңы ачмай, мондай болгон уй. Жакшы. Көрдүңүздөр, буларды негизи кеми бар айтылган баалардан, а? Кеми бар, болот. Кеми болот дейт, достор. Мына, музоолуу бооз. Бул да 2 ай бооз. Бул дагы качкан уже, а? Качкан, куюлган бул деле. Бул деле коюлуптур. 2 ай или 2,5 ай. 2-2,5 айлык бооз дейт, достор. Бир ортодо эркек музоосу менен, ал качкан эмес. Аркы алабы, таргы? Таргы. Эркек музоосу менен. Эркек Аны музоосу. билбейбиз, может, бука секирип койгонбу, бирок анык эмес. Ооба, аз көбөсүп кетет. Калгандары бооз экен. Калгандары бооз. Бооз, музоолуу. Негизи буларды кароо келишпептир. Арыгыраак, достор, мына. Жакшылап карап, баягы сүт ичем дегендерге жакшы моундай болгон арзан уйлар экен. Жакшы. Номерди калтырып кетем, достор. Калган маалыматты алсаңыздар болот, мына. Төртөө музоолуу. Бирөө музоосу жок. Мондай болгон катар турган уйлар, достор. Сиздер видеого лайкты басып колдоңуздар. Каналга катталганды унутпаңыздар. Телефон номер айтып кетиңиз сразу. Номер 51 менен. 0551 29 29 29 94. 94, достор, мына. Ушул номерге чаласыздар. Мен ушул номерди калтырып кетем ошо экранда. Сиздер лайкты басып колдоңуздар эми. Видеону аяктайбыз. Мына. Бул эмне, чымын чагып атабы дейм.